Tarıkında 3 prezident, 3 hükümet başçı, jana köptögön minister, gubernator, akim, elçilerdi çıkarган партия. Кыргызстанда таасирдүү күчү болгон саясий уюм. Бул партиянын тизмесине кирүү үчүн керек болсо шоопуруна жолугуу үчүн турган чиновниктердин саны арбып, Ак үйдүн 7-чи кабатына чейин узун-узун кезекке толгон. Бирок бул өтө эле жолу ачык партиянын кашыктап чогулткан авторитети 3 жыл ичинде чөмүштөп эмес, өздөрү чакалап төккөнүн көрдүк. Сөз кайсы партия жөнүндө болуп жатканын өзүңүздөр деле баамдап турсаңыздар керек. Деп албетте КСДП же тагыраагы Кыргызстан Социал-Демократтар партиясы тууралуу болуп жатат. Менин атым Сайпидин Султаналиев, бул Убадакор рубрикасы, сиз Медиахаб каналындасыз. Кеттик. 1993 жылы түзүлгөн КСДП партиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири Алмазбек Атамбаев. 2010 жылдагы апрель революциясына чейин аталган партия оппозицияда болчу. Лидери Алмазбек Атамбаевка жана анын командасына Оомат Бакиевдин бийлиги кулагандан кийин келди. Оомат келгенде да ушундай келди. Акаевдин заманында Алга Кыргызстан партиясына кошулуп, бийлик алмашканда Курманбек Бакиевдин ак жолуна өтө качкандардын көпчүлүгү Атамбаевди агалап кабинетине кирип, колун кармап кетүүгө зарыккандар эсепсиз көбөйгөн. Акыркы 6 жылды эле алып караганда КСДП партиясынан 2 президент, 2 премьер-министр, 2 спикер жана дагы көптөгөн министр, губернатор, акимдер чыкты. Негизги бийлик түзүүчү партия катары өлкөдө көптөгөн чечимдер дал ушул КСДП партиясы аркылуу өтүп кабыл алынган. Мамлекеттин азыркы абалына партиянын алар негиздеген бийликтин түздөн-түз тиешеси бар. КСДП партиясы 2015 жылкы шайлоодо өздөрүн ишенимдүү тирек катары жарыялашты. КСДПК ишенимдүү тирегин. Алтургай өлкөнүн жаркын келечеги Кыргызстан Социал-Демократтар партиясына байланыштуу деп жарнамалап жатышты. Байке, сиз кимди шайлаган жатасыз? Албетте КСДПК. Чынында ошолор деп жатышат. Президентибиз дагы урдабайт, ал келгенден бери баары чечилип калды. Электр энергиясы чечилди, жолдор салынып атат, кедейчилик азайды. Эми башкалар келсе, кайра артка кетебиз. Мен биротоло чечтим. СДПКны гана шайлайм. Партия президент Атамбаевдин жарлыгы менен бекитилген туруктуу өнүгүү стратегиясына басым жасап, аны жүзөгө ашырууга аракеттенип жатышкандыктарын айтып, аны колдогондор четтен табылган. Салмашевичтин идеясын колдоп, ошо туруктуу өнүгүү боюнча кыргыз элин стабилдүү шартта өнүктүрүү боюнча жанакы кадамдар боюнча мен өзүм боюнча айтсам, туура көз караш менен колдоп келатканбыз. Бирок эмне үчүн бул партиянын мүчөлөрү бир программанын, бир идеянын үстүндө биргелешип иштей алышкан жок? Эмне үчүн колдорунда эбегейсиз бийлиги бар туруп, элге берген убадаларын аткара алышкан жок? Эмнеге өлкөнү саздан чыгаргандын ордуна саясий кризиске алып барып такашты? Айтор суроолор көп. Сөзүбүз куру болбосу үчүн бул уреттагы партиянын кайсы жерде эмне деп сөз бергендерин, өздөрү жарыя кылган ачык маалыматтардан алып, сиздер менен бөлүшүүнү туура көрүп турабыз. КСДП мүчөлөрү эл менен жолугушууларында өлкөнүн өнүгүшү үчүн эбегейсиз чоң иштерди аткарып жатышкандыктарын айтып жүрдү. Салмактуу тарыхы чоң партия биздин Кыргызстанда. Бул биздин мамлекетибиздин мына ушул 5 жылда жетишкендиктердин өлкөбүз, мына ушул эле азыр айтылып кетти. Алтын кен заводу, Кеминдегиле, Дата кемин подстанциясы. Ошонун баары башка мамлекетте болгон жакшы жетишкендиктердин баарына бул СДПК партиясы салымы абдан чоң. Жер жерлерге барганда так ошол аймактын маселесин чечип беребиз деген убадалар берилген. Мисалы 2015 жылкы шайлоо алдында Тоодой убадаларды берип, кийин Жогорку Кеңештин депутаты болгон. Андан соң өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарымдуу өкүлү кызматын аркалап, кийинчерээк өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп иштеп, октябрь төңкөрүшүнөн кийин кеменин сыртында калган Узарбек Жылкыбаев эң биринчи кезекте көлдө экологиялык маселелерди чечүүнү колго алышаарын айткан бар. Көлдү ушул бойдон сактап калганга, таза көлдү айлана чегеренесин, токойлорду, тоолорду сактап калганга экологиялык маселелерди кабыргасынан коебуз дагы ошону аткарабыз да. Бирок өлкөбүздө социалдык маселелер чечилмек тургай күндөн күнгө курчуп келет. Ал эми кереметтүү Ысык Көлүбүздүн бүгүнкү абалын алдыдагы видеодон көрө аласыз.
Учурдагы министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева ал мезгилдеги кадырлуу КСДП партиясы менен бирге эл кыдырып, өлкөдө билим берүү сапатын жогорулатабыз деп айтып жүргөн. Билим берүү системасын, илим системасын заманбап технологиялар менен камсыз кылып, аны интернеттештирүү. Мына ушул билим берүү системасында ошол проблемалар чечилсе, биздин балдарыбыз сөзсүз түрдө билимдүү болот, балдарыбыз сапаттуу билим алат. Шайлоодон кийин өлкөбүз чындап эле билим берүүнү колго алдыбы? Айтор контейнерлерден да мектеп акча салганына күбө болгон жайыбыз бар. А Бириккен Улуттар Уюмунун өлкөлөр арасындагы билим индексин карап көрсөңүз, 2015 жылы Кыргызстан билим берүү деңгээли боюнча дүйнө жүзүндө 65 орунда турса, 2020 жылы 70 орунга түшүп калганын байкайсыз. Бириккен Улуттар Уюмунун изилдөөсүнө караганда, Кыргызстанда билим берүү ар жыл сайын бир баскычка ылдыйлап жатыптыр. КСДП партиясынын мүчөсү Төрөбай Зулпукаров өзү туулуп өскөн жерге барганда ошол аймакты алдыга чыгарууга аябагандай аракеттенерин эл алдында билдирген. Ошо областында келечекте өндүрүштү эң күчтүү район кылып коюуга мүмкүнчүлүк бар. Биздин территорияда, биздин Нокадырдын территориясында иштей турган завод курасыңар деген негизги талапты коебуз. Кудай бүйрүсө бул келечекте боло турган нерсе. Мен эми кийинки 5 жылдыкта мына айтпадым беле, биз секрет кылып туруп ушул иш мына ишке ашыптат дегим келип атат. Бирок биз акыркы 6 жылда Нокатта чоң завод курулуптур деген маалыматты таппай койдук. Алдыга чыкмак тургай, азыр Нокаттын жолдорун көрсөңүз мышык ыйлай турган абалда. Жогорку кеңештин төрагалыгындагы КСДП партиясына буйруган спикерлик кресло ээлеринин бири, аталган партиянын өкүлү Асылбек Жээнбеков шайлоо алдында калкка мамлекеттик казына күндөн күнгө толуп бара жатканын айтып, мунун акыбетин эл көрөт деген эле. 150 миң гектарга буга чейин кыскарып кеткен суат айдоо жерлери биз казына толтуруп ушул иштерди аткара баштадык. Бунун натыйжасы кандай? Мамлекетибиз бакыбат болду. Казынабызда акча бар бүгүнкү күндө. Акча бар. Акча жок деген учур жок азыр. Казынабызда акча тола баштады. Бюджетибиз тола баштады. Жыйынтыгы элге, мамлекетке жакшы. Чындап эле элибиз анын акыбетин көрө алдыбы? Азыр айтып беребиз. Улуттук статистикалык комитетинин берген маалыматында өлкө казынасынын абалы так көрсөтүлүп турат. Алсак 2016 жылы 20 миллиарддан ашык, ал эми 2017 жылы 16 миллиард сомдон ашык. 2018 жылы 6 миллиарддан ашык болсо, 2019 жылы 413 миллион сомдон ашык. Ал эми 2020 жылы 19 миллиард сомдон ашык мамлекеттик бюджеттен тартыштык болгон. Борбордун эң жакшы жерлерин чиновниктердин таландысына айлантууга чекит дал ушул КСДП партиясы тарабынан коюлганын Марат Аманкулов билдирген эле. Бирок Аманкуловдун аялына катталган фирма Бишкекте турак жайлардын арасына Аймол аттуу соода борборун куруп, ал жерде жашагандардын нааразычылыгын жараткан. Кийин Алымкулов борбордон өзүнө көп имараттарды менчиктештирип алганын УКМК ачыктагандыгы тууралуу маалымат таратты. Тагырагы УКМК 1,5 миллиард сомду түзгөн, Аманкуловго тийиштүү делген активдерди тапкан. Алардын ичинде элиталык батирлер, жер тилкелери, соода түйүндөр жана башка баасы кымбат имараттарга ээлик кылганы айтылат. Бирок бийликтин тилин таап көнүп калганды, Айтор бул ирет Аманкулов бюджетке 50 миллион сом төгүп суудан кургак чыкты. КСДП күчүндө турганда Марат мырза партияны Атамбаевсиз элестете албаганын айтканы бар. Он сам заявлял о том, что он в 2020 году пойдет на выборы, он возглавит список, будет номером один. Но без него СДПК не СДПК, он наш флаг, он наш лидер. Бирок андан көп өтпөй Атамбаевтен экс-президент макамын алууга добуш берген. Аманкулов өз шефи, партиясы эле эмес, мекенин алмаштырып жиберүүгө даяр сыяктанат. 2020 жылкы парламенттик шайлоодо кутуу учкан КСДПны таштай качып, кайрадан кезектеги бийликтин Биримдик партиясын жетектеп шайлоого аттанганы белгилүү. Ошондо ал кайсы бир жыйында Кыргызстан Орусиянын курамына кириши керек деген мааниде сүйлөгөн сөздөрү интернетте тарап, коомчулуктун катуу каршылыгын жараткан. Я являюсь председателем Биримдик партия демократического социализма Евразийский выбор. Вот. И свою идеологию, своя философия нашей партии – это евразийство. Мы будем стремиться туда. 30 лет нашей жизни независимости, они показали, что пора уже одуматься и пора уже возвращаться. Вот. Вот.
Eski salsak 2015 yılı KSDP prezidentin jarlığı menen bekitilgen ölkönü turuktuu önüktürüü strategiyasına basım jasap parlamenttik шайлоого программасын толук алып чыккан эмес. Ошол мезгилдеги талапкер учурдагы жогорку кеңештин депутаты Иса Өмүркулов 2013-2017 жылга чейинки президенттин стратегиясын партиянын программасы деп эсептесе боло турганын айткан. КСДП лидеринин эң жакын адамдарынын бири Иса Өмүркулов кийин парламентте фракцияны жетектеди. Атамбаевдин аброю менен даражасы бир топ жогорулаган Иса мырза 2016 жылы досу президент болуп турган мезгилде аны журт атасы деген жайы бар. Ал эми 2019 жылы июнь айында тагыраагы ошол мезгилдеги мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков менен мурдагы президент каршылаш болуп турганда Атамбаев президент болуп турган учурда аябагандай туура эмес иштерди жүргүзгөнүн айтып, ага карата токтоосуз кылмыш иши козголуш керектигин жогорку кеңештин трибунасында билдирип чыкты. Тотальный прослушка алып, когун токтап, бирөө каршы сүйлөй турган болсоң бардын жоопко тартылган. Ошол эле учурда эсепте бар да, ушу генеральный прокурор дайым иш козгоочу. Эгерде президенттин адресине жанагындай оскорбительный бир сөздөр айтыла турган болсо. Бүгүнкү күндө мен түшүнбөйм генеральный прокуратуранын позициясын. Эмне үчүн чыкпай отурат? Бирок Өмүркулов дал ошол Атамбаевдин тушунда эбегейсиз таасирге ээ болуп, өзүнө да, баласына да ачылган кылмыш иштери же соттошуулар жазасыз калганы тууралуу сөз кылбайт. Дагы бир эске салчу жагдай, КСДП партиясы 2015 жылкы парламенттик шайлоодо бажы тармагында коррупциялык схема түзгөн деп айтылып жүргөн Матраимовдун колдоосу менен Кара Суу районунда көп добуштарга ээ болгондугу жогорку трибунада айтылды. Ошол Кара Суу элинин артынан ошо Матраимовдордун атынан сиз партияңыз үчүн 40 миң деген 50 миң деген добуш албадыңызбы? 100 миң деген добуш албадыңызбы убагында партияңызга? Өзүңүздүн президенттик шайлоого добуш албадыңызбы? Анда кана ал чындык? Эмне үчүн аны айткан жоксуң анда Алмазбек Шаршенович? Чынында бир тууган Матраимовдор Атамбаевдин тушунда эң бийик кызматтарга коюлуп, бийликте таасири артып, эң улуусу Искендер Матраимов КСДПдан депутат болуп келди. КСДП биздин программабыз деп атаган өлкөнү туруктуу өнүктүрүү стратегиясына кайрыла турган болсок, бул абдан чоң документ. 12 бөлүмдөн турган стратегияда маселе жана аны чечүү жолу дагы кенен жазылган. Анын ичинде бир эле убаданы окуп көрсөк, өлкөнү өнүктүрүүдө өз күчүбүзгө гана таянышыбыз керек деп турат. Бирок ошол эле учурда тышкы карыздын көлөмү көбөйүп жатканына күбө болуудабыз. Маселен 2015 жылы мамлекеттик карыз 3 миллиард 810 миллион доллар болсо, 2020 жылы 5 миллиард долларга жакындаган. Аны ар бир кыргызстандыкка бөлө келгенде 731 доллардан тиет экен. Төлөй тургандардын ичинде сиз дагы барсыз. Укук жана мыйзамдуулуктун үстөмдүгүн камсыз кылуу деген убадасына кайрылып көрсөк, Атамбаевдин тушунда саясий куугунтукка кабылгандардын саны азайган эмес. Алыска кетпей эле учурда өлкөнүн эки тизгин бир чылбырын колго алышкандар дал ошол Атамбаевдин мезгилинде укугу тебеленип түрмөдө олтурушкан. Укук демекчи КСДП элдин укугунан да бийликтин укугун жогору коюп, ага чаң да сөз да тийгизбей турду. Анча мынча ачуу чындыкты көтөрө албай калган Атамбаев өзү жаш талапкерлерди колдогонун колко кылып, келекелеп ат коюп сүйлөгөнүнө да күбө болгонбуз. Анан биздин бир жаш балабыз айтыптыр, Жанар Акаев. Акаев, Бакиевдин эмне залакасы бар деп. Ал балашка билбейт го. Анткени анын шайлоодо дагы каражатын биз көтөрүп бергенбиз. КСДП партиясы ак сүйлөгөн, так сүйлөгөн жарандардын эмес, президенттин аброюн коргоонун далалатын жасап, керек болсо айрым басылмалардын үстүнөн арызданып да жиберишти. Мындай кысымга чыдабаган жарандык коом саясий укуктар жана сөз эркиндиги деп аталган тынчтык жүрүш уюштуруп, айрым оппозициялык маанайды карманган депутаттар, журналисттер менен бирге КСДП фракциясынан жалгыз Жанар Акаев да жүрүшкө чыккан. Андан туура 5 күн өткөндөн кийин социал-демократтар позициялар дал келишпей калды деген шылтоо менен Акаевди парламенттин фракциясынан чыгарышкан. Алдынан алтын тагын алдыргандан кийин Атамбаев чыркырап чындыкты айткандарга калыс боло албаганына, көптөгөн массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен соттошуп, 10 миллион сом доо арыз моюндарына илип, журналисттерди куугунтуктаганына өкүнгөн да жайы бар. Өлкөнү туруктуу өнүктүрүү стратегиясына жалпысынан 80 жакын инвестициялык долбоорду ишке ашыруу керектиги жазылган.
Бирок чынында канчасы аткарылды, жыйынтык жок. Ал боюнча Атамбаевдин кыскача түшүндүрмөсүн таптык. Конечно, там были поставлены задачи, некоторые я знал, что заранее мы не успеем их сделать, но они как бы нам задавали высокую планку. Атамбаевдин сөзүн толуктап, Сооронбай Жээнбеков 2018 жылы бул стратегияда айтылган иш-чаралардын көбү аткарылбай калганын, ага атка минерлер, бюрократиялык көрүнүштөр себеп экенин эске салган. КСДП эл алдында канча убада берген дебейсизби? Ал убадалар качан аткарылабыз деп Политмер КЖ сайтында каш кайып жазылып тура берип саргарып кетти. Жалпы жолунан 107 убада берген. Алардын болгону 35'i ишке ашкан. Тагыраагы берилген убаданын 32% аткарылган. Аткарылбай калган тоодой убадаларынын маанилүүлөрүнө токтолсок. КСДП эл ишенимине толгон таза жана чынчыл бийлик орнотот дешкен. КСДП өлкө ичиндеги таза чынчыл бийликти кой, өздөрүнүн партиясындагы ынтымак ырашкерликти да эптей албай, азыр партия экиге бөлүнүп, Атамбаевдин бала чакасы башкарган Социал-демократтар партиясы акыркы шайлоолордун биринде да жеңишти камсыздай алышкан жок. Кыргызстанды транзиттик мамлекет кылуу үчүн темир жол куруу. Эл аралык деңгээлдеги маселени кой, социал-демократтар Кыргызстандагы коррупциялашкан темир жолду реформалап коюшса эле бир топ иш жасалмак. Ии баса, ушул жерден айта кетчү нерсе, темир жолду бийлеп алган Дашков тууралуу иликтөөбүздү дагы көрө кетсеңиз болот. Дагы бир элди көйгөйгө салган убадалардын бири кичи насия уюмдарын көзөмөлдөө эле. Бирок акыркы жылдары насиясын төлөй албай кыйналган жарандардын саны азайган жок. Мисалы, жакында эле шаардын четиндеги аймактардын биринде алган кредитин төлөй албай үй жайынан ажыруу коркунучунда турган 10'dan ашык эне айыл өкмөттүн имаратын басып алып, ошол жерден өздөрүн өрттөп жиберүүгө даяр экендиктерин айтышып, бийликтен жардам сураганына күбө болгонбуз. Биз азыр ушул жети туугандан энелер чогулуп алып туруп, ушул жерге ак жолуктарыбыз чечип, кара жолук тагынып, элибиздин, калкыбыздын, карапайым элибиздин кайгысы менен ушул жерде отурабыз. Мына азыр бүгүн ар бирибиздин колубуздагы нерсени башыбыздан ылдый коюп туруп керек болсо өрттөнгөнгө даярбыз. Бизге азыр чоңдору келип, биздин кредиттер чечип берсин. Мындан ары кредит деген жоюлсун, кредит жоюлсун, кредиттер жоюлсун. Мына ушундай фактыларды карап отуруп, насия уюмдарын көзөмөлгө алабыз деген убадалары суу кечпей калганын көрүүгө болот. Кыргызстанда кадыры көтөрүлүп турган КСДП 2017 жылы өз курамынан президенттикке талапкерди сунуштады. Партия лидери ошол учурдагы президент Алмазбек Атамбаев мураскери катары өзүнүн жоош досун көрсөттү. Элдин мындай кабылдоосу Жээнбековго да жеткенби, айтор ал адам чыг эшикке деген сөзү менен жоош эмес көрүнүүгө тырышкан. Атамбаев өз досун калың элге кененирээк тааныштырыш үчүн кыска убакыттын ичинде саясий карьерасын жакшы эле көтөрдү. Жээнбеков бир жылдан ашык убакыт өкмөттү жетектеп, андан соң өлкөнү башкарууга аттанды. Партия мүчөлөрүнүн СДПКнын да чечмелеринин Сооронбай мырзага байланыштырып жүргөн жайлары болгон. СДПК дегенди мен байлап ойлоп жүрчүм да, социал-демократтардын партиясы дегенде андай эмес экен да. Сооронбай достоин президенти Кыргызстана деп чечилет экен да. Анан уята буну кыргызчага которо албасам, Сооронбайды дагы президент коёбуз деген сөз болот экен. Мен ушул такырды кыргыз көчү жолун улайт деп атышып, Жээнбековду күчтүү атаандаштарынын арасынан күч менен сүйрөп жатышып, акыры президент кылышты. Мурдагы өлкө башчы Алмазбек Атамбаев мураскерине ак жол каалап, калың журттун алдында батасын берди. Жараткан ар дайым сени колдосун. Аман бол, бактылуу болсо экен досум. Элибизге ак жол той, ажо болсо экен досум. Амин. Амин. КСДП партиясы өлкөнүн өнүгүшү үчүн үзүлгөндү улап, чачылганды жыйнайбыз деген. Үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган. Бирок президент алмашкандан 6 ай өтпөй, Кыргызстан социал-демократтар партиясы ичинен ыдырады. Тагыраагы өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков менен мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тиреши партия ичиндеги кризисти шарттап, бир максатты көздөгөн саясий уюм кайым айтышуунун, саясий атаандаштыктын таасир талашуунун полигонуна айланды. Бул ажырым өлкөдө чоң саясий кризисти жаратты. Анын кесепетин биз бүгүн дагы көрүп жатабыз. Мезгилинде Атамбаевди колдоп, коштоп, этегинде намаз окуп жүргөн депутаттар Жээнбековду карайыктап, лидерине каршы чыгышып, экс макамын алуу үчүн добуш беришти.
Алардын ичинен КСДП фракциясынан 26 мүчөсү Атамбаевдин экс макамын алууга макул деген добуштарын беришкен. Кийин ошол эле депутаттар Сооронбай Жээнбековду кызматтан кетип кетелекте сого башташты. Убадасынан убарасы көп КСДПчылар 2020 жылдагы парламенттик шайлоо алдында чилдей чачырады. Тагырагы башка таасири күчтүү же болбосо бийликчил партиялардан көлөкө издей башташты. Маселен, бийликтин партиясы деген биримдикке СДПКдан 14 өтсө, мекеним Кыргызстанга 5-ө, ата мекенге 3-ө каттала калган. Эми эр болсоңуз, КСДПчылардан убадаңар кана деп сурап көрүңүз. Бирок убагында социал-демократтарга мүчө боло калгандар андан мурда да кийин да партиядан партияга отуруп жүрүп, элге жакшы эле таанылып калышкан. Добуш сурап алдыңызга келгенде аларга кайра эле ишеним артасызбы же оюңуздан кайтасызбы, ал сиздин чечимиңиз. Урматтуу көрөрман, муну менен убадагор рубрикасы токтотулбайт. Каналга жазылыңыз. Кийинки чыгарылышта дагы алдыдагы партиялардын аткарылбаган убадаларын санап беребиз. Мындан мурун биз Кыргызстан, Республика Атажурт жана Бир Бол партиясынын элге берген убадаларын талдаганбыз. Кайдыгер болбой ал берүүлөрдү сөзсүз көрүңүз. Видеону бөлүштүрүп, комментарий калтырууну унутпаңыз. Биз менен болуңуз.